Ассалому алейкум, достор! Спринтер RX 600 906, односкат, самосвалга келген. Самосвал кылып почти бүттүм, бортун установка кылыш калды. Мына, бийиктиги, цилиндрдин высотасы 1,20 чыгат, төрт шток, насос электрический, аккумуляторго кошулуп турат, минус плюска. Мына, борту болсо тигинде, борттун узундугу 3,50. Кимге ушундай услуга керек болсо, кайрылсаңар болот, жасап, установка кылып беребиз бир жуманын ичинде. Ошол бүт материал өзүбүздөн кылып жасап беребиз бир жуманын ичинде, келишимдүү баада. Ошол хоть 4,5 метр болсо да кылып бере беребиз, кайрылсаңар болот. Дубль кабина, 3,30 доскат.